Рахмат, Аида Камчыбековна. Саламатсыздарбы, урматтуу депутаттар, урматтуу Алмаз Акунжанович! Мен сизге үч маселе менен кайрылайын дедим. 2019-жылдын 16-сентябрында Максат айылында кыргыз тажик чек арачылардын ортосундагы куралдуу кагышууда, өзүңүз билесиз, үч баланын атасы Муминов Равшанбек каза болду. Анын үй бүлөсү бүгүнкү күндө Исфана шаарында батирде жашап келет да. Ошон үчүн, урматтуу өкмөттүн өкүлү, мен сизден суранат элем, ошол мамлекетибиз үчүн өз өмүрүн берген патриотубуздун үй бүлөсүн баягы үй менен чечүү маселесин жана ошол жигитибизге жана жаракат алган жоокерлерибизге мамлекеттик сыйлыкка көрсөтүүнү баягы сунуштайт элем да. Ушул жагын бир карап чыксаңыздар. Экинчи маселе, Акунжанович, совет мезгилинде мына Сокулук районунда Горняк, Гидрогеология, Южный аймагында дачалар орношкон. Бүгүнкү күндө ошол жерде ички миграциянын натыйжасында жарандар жашап келет. Ал жерде 500-600дүн тегерегинде киши жашайт экен, бирок бүгүнкү күнгө чейин электр энергиясы жок экен. 21-кылымда жашап, мына Бишкек шаарынын жанында эле, мына Сокулук районунда туруп, электр энергия бере албаганыбыз биз үчүн уят. Себеби бул электр энергия товар, мен биринчи жолу көрүп атам ушун. Ал товарды саткандын ордуна, наоборот, эмне себептер менен ал жерге трансформатор койбой келатат бүгүнкү күнгө чейин? Муну чечип берүүңүздөрдү мен суранам. Себеби элдер өзү 2 километрден токту зымдарды тартып келиптир. Бүгүнкү күндө ушу ички зымдар жана баягы трансформатор коюу маселеси турат да. Ошону протоколдук тапшырма берсеңиз, Аида Камчыбековна. Өкмөттүн күчүнү көрөлүчү, бир трансформаторду чече алабы хотя бы? Мына бүгүн күн суутту, ал жерде бүт жаш балдар окуйт. Ушул маселени 1-2 күндүн ичинде чечип бериңиздер, мен суранат элем да. Анан үчүнчү маселе, Алмаз Акунжанович, бул Баткен облусуна караштуу Лейлек районунда 2018-жылдын май айында сел болгон, чоң сел. Былтыр премьер министр өзү барган. Ошол жерде Кара Суу айылында Ак Шумкар бала бакчасы жараксыз абалга туш келген. Бүгүнкү күнгө чейин ал куруу маселеси каралган эмес да өкмөттө. Эмне маселелер, эмне, качан курулуш башталат? Себеби буга чейин батирди ижарага алып келишкен, ал батир сатылып кетип, бүгүнкү күндө, мындайча айтканда, аябай бүгүнкү эмеге туура келбеген жерде балдар азыр каралып атыптыр да. Мындайча айтканда, эң начар зданиядачы. Ошон үчүн, Алмаз Акунжанович, бул багытта өзүңүздөр карап берсеңиздер. Андан кийин ошол Ак Терек орто мектеби да ошол селден катуу жабыркаган эле. Ошол жерде 2018-жылы өкмөт башчы барганда, курулуш ишин быйыл баштап беребиз деп сөз берген эле. Бүгүнкү күндөн бери эч кандай иш чара болбоптур. Ушул боюнча мага кат жүзүндө жооп берсеңиздер. Рахмат.